кыргызстан жарандык коому күчтүү сөз эркиндиги калыптанган мамлекет өлкө чөлкөмдөгү республикаларга салыштырмалуу сөз эркиндиги жагынан алдыда кыргызстандын борбор азияда демократиянын аралчасы катары таанылышына массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнүн салымы чоң эгер сөз эркиндигинин деңгээлин мүмкүнчүлүктөрүн айта турган болсок мисалы кмш өлкөлөрүнүн ичинен борбор азия өлкөлөрүнүн ичинен басма сөз эркиндиги жогору деп айтса болот Көн ал эми ошол басма сөзүнүн медианын көп жылдык тарыхы бар көптөгөн этаптардан өткөн бир демократиялык өнүккөн өлкөлөргө салыштырмалуу албетте артта десе болот да анын көптөгөн себептери бар себеби дегенде бизде ошол эле сөз эркиндигине чыккан учур өтө кыска мисалы 30 жыл деген бул аз эле убакыт көптөгөн өлкөлөр муну 100 жылда баскан убакыт Қырғыз елі башынан тең ұқықты эркиндикти сүйген әл. дал ұшындай көз менен өлкө акыркы жылы дүйнөдөгү басма сөз боюнча индексте үч басқы чықалдыға жылып 180 мамлекеттің мамлекеттин арасынан 79 тогузунчу орунга жайгашкан ошол учурда кыргызстандагы медиа өкүлдөрүнө басым болып жатқан айтылууда президент садыр жапаров андай адамдар өз кылмыштарына жооп бергиси келбегендер айтты эч кандай басым кысым жок ар ким соц түйүндөрдө каалаганын сүйлөп эле жатышат го айрым ичи бузук медиа өкүлдөрү өз кылмыштарына жооп бербей кутулуп кетиштин айласын кылып кокуй эле кокуй мени камап атышат деп кыйкырып чыгып жаткандар бар алар же кылмыштары бар же иликтегич журналист боло калып калптардын баарын бир кишиге чаптай салгандар иликтенсин ичип жегендер болсо бетин ачып беришсин ал бизге да пайда жана жардам болот бирок иликтегичмин деп эле популист болуп бирөөгө адилетсиз көө жаап жатса экинчи тарап деле жөн олтурбайт да мисалы кечэ интернеттен өз көзүм менен көрдүм али токтакунов деген иликтегич электр энергиясын жок даректерге списать эткенин таап чыктым деп прокуратура үч ай мурун эле иликтеп жокко чыгарган же списать эткен суммаларды төлөтүп жаткан иш Бұл ишти эсиңиздерде болсо алтай ай мурда эле прокуратураға кеңешинде прокуратурага берип акчасын кайтаргыла Бұл беле бул прокуратура бүгін дағы іштеп жатат технология улам өнүгүп жатқан маалда ар ким каалаган маалыматты таратып жоопкерчиликти тестен шығарып коюшту интернеттен алдық деп коомчулуктун үрөйүн учурган кабарларды таратқандар жок эмес натыйжада жапа чеккен тараптар олуда. 2016-15 жылдағы болған он мені чаптап мен кайсы жерінде иштей тұрғанымды жана телефон номерімді да көрсетіп салған, ошо иликтөөдөн кийин эми аны маалыматы бар адамдар угат көрөт аябай жүздөгөн адамдар смс жазышты мындай ичиң жарылсын дегендейчи бұл маалыматтык манипуляция азыр иликтөөгө жамынып алып мындай манипуляция кылып анан аларды сотко кайрылса куугунтук болуп атат депкендер да бар эми иликтөөчү журналисттердин баары эмес бирок тилекке каршы арабызда бар емес, бірок, президент садыр жапаровдун буга чейинки бир катар укук коргоочу жарандык коомдун активдүү өкүлдөрү менен болгон жолугушуусунда ммклардын иликтөөчү журналисттердин ишмердүүлүгү туурасында сөз болгон анда иликтөөчү журналисттер маалыматтарды тактап текшериш үчүн мамлекеттик органдарга кайрылуусу сунушталган эгер кайсы бир орган маалымат бербей ашыкча бюрократия кыла турган болсо өлкө башчынын басма сөз катчысына же президенттин администрациясына кайрылуу керектиги айтылган себеби бардык иликтөөлөр ар тараптуу адилеттүү болушу керек айпери самат кызы эсентур абыкеев ала